кыргызстанда жетинчи февралга карата коронавирус сексен үч адамдан жаңы аныкталды бул тууралуу саламаттыкты сактоо министрлигинен кабарлашты акыркы суткада үч жүз сексен адам илдеттен сакайып чыгып үч бейтап каза болду бүгүнкү күндө стационарларда коронавирустан сегиз жүз он тогуз адам амбулатордук түрдө үч миң бир жүз алтымыш бир адам дарыланууда кыргызстанда пандемия башталгандан бери жүз токсон тогуз миң беш жүз он тогуз адам коронавирус жуктурган алардын ичинен жүз токсон бир миң сексен тогуз киши айыгып чыкса эки миң тогуз жүз беш киши каза болду бүгүн жетинчи февральда кайра шайлоонун үгүт иштери башталды борбордук шайлоо комиссиясынан маалымдалгандай бишкек шаарындагы биринчи май жана свердлов райондук бир мандаттуу округдарда жогорку кеңештин депутаттыгына элүү үч талапкер катталды жалпы жетимиш экиден арыз келип түшкөн алардын элүү сегизи эркек он төртү аял он төрт талапкер катталуу тууралуу арызын кайра алды беш талапкерди документтери толук болбогондон улам каттоодон четтетилди биринчи май райондук номер жыйырма жетинчи шайлоо округунан жыйырма жети свердлов райондук номер жыйырма тогузунчу округтан жыйырма алты талапкер катталды белгилей кетсек аталган эки округда эки миң жыйырма биринчи жылдын жыйырма сегизинчи ноябрындагы шайлоодо баарына каршы деген добуш көп болгондуктан быйыл жыйырма жетинчи февралга кайра шайлоо дайындалган жалал абадда жыйырма эки жаштагы жаран мушташуу учурунда алган жаракатынан улам көз жумду бул тууралуу жалал абад облустук ички иштер башкармалыгынан кабарлашты маалыматка ылайык эки миң жыйырма экинчи жылдын алтынчы февралында түнкү саат бир кырктар чамасында базар коргон райондук ички иштер башкармалыгынын жүз эки номерине ооруканадан билдирүү келип түшкөн анда базар коргон аймактык ооруканасынын жандандыруу бөлүмүнүн дарыгери телефону аркылуу жыйырма жыйырма беш жаштардагы бала көкүрөгүнө учтуу нерсе менен сайылып денесинен жараат алып каза болгон абалда алып ке келінгендігін қоварлаған. Алдын ала теріştirу учурында 2022 жылдың 5-февраль күні саат 23:04 шамасында Нокен районуның аймағындағы Сайын бойында бол жолмен 20 жаштардағы топ балалар ұрыша кетип, олардың арасында жүрген базар қорғон районуның 22 жаштағы тұрғынының белгісіз адам ұштыу нәрсемен көкірек тарабына сайып алғандығы жана ал жаран алған жарақатна נוлам оор қанаға жетпей қаза болғандығы анықталған. Бұл факт қылмыс жаза кодексінің 122 адам өлтіруінің негізінде қылмыс іші қозго каза болгон баланын өздүгү аныкталып жансыз денеге карата соттук медициналык экспертиза дайындалган милиция тарабынан жүргүзүлгөн ыкчам иликтөө иштеринин натыйжасында бул окуяга шектүү катары ноокен районунун эки миң бешинчи жылы туулган жараны кармалып алтынчы февраль күнү убактылуу кармоочу жайга киргизилген деп айтылат маалыматта учурда бул окуя боюнча териштирүү иштери улантылууда